Салам. А, қандай Алена? Ақпарсан тұшақтысына қолың бошай? Ом, не олды? Сөз отырған сөздер бар. Қанчалық тезірек болса, соншалық жақсы. Аха. Асың қақтасың азыр? Паркта ле. Екі көздайма кездесіп жүрген жерде. А, мейлі аз барып қалам. Мақұл. Қандай Алена? Не анча шашылыш жұмыстан алғысы бол? Мен сенден сұрадым ғой, өзің айтар мен жетіп келген. Уақытын қарап көрбеп білем. Мен мұндай чалып отсаңнан бірде қолып кетті деп келдім. Бұл емін тезірек емін жұмысқа шашылысқа ерім. Дайым ұшын тезсің, Ақпар. Үш жылдың ішінде сен мен айтайын деген сөзім аяғына шейін ұқпайсың. Ардай мен үшін сен уақытың болбайды. Мен шаршадым, Ақпар. Түсінген жоқпын Алина. Бүгін түні ұйықтағаным жоқ. Екі өзің келешегіңізді ойланып таң атқанша ұйықтаған жоқпын. Мен ойымша екі өзің ортасында ешнәрсе болмайды ғой. Екі өзің жолыңыз екі ашқа ұқсайды. Түсінген жоқпын Алина. Жоқ, сон не деген тұрасың сен? Жемін маған ошондай мындай тибемен тұрасың. Мен мындай ойлансаң мен сенің атыңа құда сөз жақын Алина. Ойлан, жақсылап ойлан Алина. Ойландым, мен барын шештім. Мен өсіп өнгім келеді. Асинаны қалабайсың. Маған құрбы қыздар менен кездескенге де рұқсат бербейсің. А өзің болса достарың менен клубтарда, кафелерде болып шығасың. Ойлан Алина. Кеч болып қалды деп ойлан. Мен ойланғам. Шештім. Кейін кеч болып қалады Алина. Жайыма қой. Мен барына шаршадым. Алло, апа. Алло, апа, Алинанын ата-энесине чалыңыз. Кафеге чакырып, кудалыкка чүй жөнүндө сүйлөшүңүз. Угатасызбы, апа, тезирээк. Мейлиңиз болуптур. Болуптур. Алло, апа. Күлүш кайыкта. Кудайга менен сүйлөшүп баарын чечтик, кызым. Эки жумадан кийин той болот. Апа, эмне үчүн сиз мага айткан жоксуз? Алина, силер Акбар экөөңөр үч жылдан бери сүйлөшүп жүрбөйсүңөрбү? Дагы канча керек силерге? Эгерде Акбардын апасы экөөбүз сүйлөшүп чечпегенибизде дагы эле жетелешип жүрө бермексиңер. Эмнеге мага айтпай барып чече бересиңер, апа? Алина, кызым, мен сени турмушка чыгып тынып калса деп аракет кылып атпаймын. Койчу эми. Кызыксыңарго мен чечмейм. Болду, калганын үйгө келгенде сүйлөшөбүз. Өтінен тойдан баш тартыңызчы. Қайрадан сүйлешіп, біз барын шештік деп айтыңызчы, апа. Өтінем сізден. Біз Ақпар экөөбүз сүйлешпей қалғанбыз. Сен немне деп отырсың? Құдалар мен барын сүйлешіп, мақұлдашып шешкеннен кейін мен қантып тойды тоқтатайын. Қантып баш тартам мен. Ел эмне дейт? Атаң экөөбүздү кудалардын астында уят кылгың келип атабы? Апа, сиз менин тагдырымды бузгуңуз келип жатабы? Апа. Жок, балам, кантип? Мен аны менен жашай албайм, апа. Бактылуу боло албайм. Алина. Алтыным десе. Мен сенден кутула албай аткансып пызылдайсың да. Апаң эмне кылып атканын жакшы билет кызым. Бирге жашап кетсеңер сүйүү да өзү келет. Баралуу болосуң. Баарын түшүнгөндө анан кийин маган рахматыңды айтасың. Апа, сиз мен түшүнбөй жатасыз. Эгерде мен Акбарга турмушка чыксам, азыркы ойлонуп аткан максаттарыма жетпей калышы мүмкүн. Мен ошого көзүм жетти, апа. Болбойт кызым, болбойт. Эч нерсе эмес. Ыйлап сыкта өзүңө келгенде
Барын түшүнөсүн. Мүмкүн мен жүйлүк үйбүлүк деп шашып кеттим бе? Жок. Кыз магандай кылса жакшы болорун өзүм жакшы билем. Анткени мен энемин да. Алина. Кызым. Ой-ой-ой. Көчөм үйлөп ачып болду. Болду. Көчөгөм. Кой, өзүңдү жөнгө келтирчи кай. Кудалар келе турган убакыт болуп калды. Өзүмдү жөнгө келтиртпейм, апа. Ушул жүдөгөн кебеттеримди көрүп менден баш тартышсың. Алина, мен көтөйүн. Акылсызсың десе. Тур, бол, тур. Алина! Алина дейм. Ой. Ачкыр сен деби? Ой, сен эмне? Жашоодон кечкин келип атабы? Кел ачкычты. Жок. Ай, сен эмне? Ачкычты бербей койсом эле күйүүгө тийбей калам деп ойлоп атасыңбы? Эшикти сындырып болсо дагы ачып сени күйөөгө өзүм берем. Уктуңбу? Эмне болду? Сүйлөшчү мунаң менен. Эмне кыйкырасың? Эмне кыйкырат элем? Бизди уят кылган атпайбы мына кызың? Сүйлөш, сүйлөш. Kızım, akılsızlık kılbaçı. Benim, sende bugün işin için son bilesin de. Ata. Bari çakşı kız kızım. Ben sizde kapağılım gelmeydi ata. Akıllı kızım ben. Akıllısın sen. Sizin ümitiniz taktı. Sen атайын жасарыңбы? Эмне үчүн сен менин тагдырымды бузуп атасың? Сен мен баары сүйбөйсүң. Сен эмнеге антип ойлойсуң? Сен баары күйөөгө тийбейсиң. Андан көрө мен болгон жакшы болду. Sen degen ertelek durup tamak jasaşın kerek da. Bu da emne degen şumdugay? Tur tezirek. Ne sokatına yosun tüm bulgan bol,
Эм азыр эле цегер цементти коюп койсо, күнжүлгөн эле анын оору болуп чукурап тешерсиз ал. Бара бой. Мага бойундар аялдардын кие турган кийимин алып берчи. Бул кийимдерим кичине келип батпай калды. Мана. Мен эмне кыл дейсиң? Жарым жылдайын төрөйсүң. Анан мага жарым жылдайын керектен чыккан кийимдерин акча коруп менен келесиң го. Кызыксың го Акбар? Менен бир эле жол боюмду алмак беле. Өтүнөм сенден. Же эмне атаң менен барып сурайынбы? Сага уят болбойбу? Уят, уятты жөнгөй тамак жасачы. Мүмкүн сен төрөлгөндө сени жакшы көрүп, аз да болсо өзгөрүп калар. Мага да мамилесин өзгөртөр. Садагаң болоюн сендин. Садагаң болоюн. Анын кетинде алайын мага. Не, сага шоколад алып келдим. Ну, кетип алайын. Бар, ого. Атаңа бар. Бар, ого. Ох, айлана энди. Эшиктин суугун айтпа. Тердеп да кеттим. Ох. Ай, Алена. Уф, ушу келинди көтүптү жаман. Айлана, айна. Алена. Ал. Берке Алена, айна. Бугандай эмессиң я? Кайнатаңдын көйнөгүн үтүктөбөй, эртең менен үтүгү жок чыгыптыр. Ушкан жакшы болсун я. Мындан кийин менин көзүмчө таң атпай туруп алып атаңдын көйнөгүн үтүктөйсүң, түшүндүңбү? Ай, мунун көйнөгү үтүктөгөндө билбейт экен да. Ой, үйрөнүп ал десең болот эле. Сиздин келиниңизби? Эмне үйрөткөңүз? Карачы. Мунусун айтканын карачы. Үйрөтүп коюңуз деп деги эле тапандарып кетишти булачы. Бар деп. Ой, апа, ачуланба эле, үйрөткөй бесиң. Алсаң карай, аттан алып коет. Оолмар менен аттан аябай жакшы. Мен окуумду аяктап, магистратурага тапшыргым келет. Мага үй окаттарын жасап, кеч келип үйдө отура берген жакпайт. Жогорку билим алгым келет. Муну угатасыңбы? Эмне дейт? Жогорку билим эмне бул? Казан аяк жыйнап, тамак аш жасап, үй жыйнаш үчүн да жогорку билим керек бекен. Өмүр бою мен казан аякты кармап отура бербейм да, турабы? Университетти да бүтүшүм керек. Ай, жакшылыкты түшүнбөгөн, бир жетесиз жакшылык көрбөгөн бир аялсыңдай. Ой, бул кудай арбадыбы? Анчалык эле үй үстүңө үй салып берип атсак, кийим менен баардыгын камсыз кылып атсак кийимден, эч нерседен кем эмессиң. Ай, бул кандай эмессиң я? Андай эле окугуң келип атса, бар. Энеңдикине баргында окугун. Бат төркүнүңө. Көрсөң мунуту мен. Сен эмне чыкпайсың, Акбар? Сен эмне чыкпайсың, ай? Кетсең кете берчи. Окуйсуңбу, чокуйсуңбу өзүң? Турпа, кет. Төркүнүңө кетесиң, карагыңа кетесиң, бар кет. Бар, окумуштуу болуп эле кыйратканыңды көрөбүз. Деги эле кой. Алина, күйөөңдүн үйүнөн эмне качып келдиң? Кайнениң мага телефон чалды. Катуураак кетип калыптырмын.
келип жашай берсин деп айтты. Ии, оо, катырак кетип калтырым деп коп. Апа ал аял мени кул кылып алды, эч жака чыгарбайт. Эч нерсени укум келбейт. Бүгүн берди түнөйсүң да, эртең күйөңдүн үйүнө барабыз. Конокко чакырышты. Коноктон кийин мен кетем. Сен ал жерде каласың. Алар менен жашайсың. Анан келесе олук кылып жүрбөй, уктуңбу? Чынында кандай ал экен эртең өзүңүз көрөсүз. Кудалар келип калган турбайбы? Анан кудагы кандайсыз? Кудагы жакшыбы? Анан кудагы жакшыбы? Аман эсен жүрөсүз. Жакшы, жакшы. Кандай буда? Жакшы. Сабаган кулуу кудасы Аленушка айланып кетти. Жакшысыңбы? Кандай жүрөсүң? Жакшыбы? Сабаган кулуу. Анан айын өтө кой. Ээ, сабаган кулуу. Өз үйүм өлөм ташак үйдөмүн. Чайдан ичсеңиздер, чайдан ичиңиздер, чайдан алыңыздар. Биз эми тиги оокаттан эме отуро кой, садагаң болоюн, отуро кой, айлынчыка жаганын кагылып кетейин деп. Отуруп тур азыр. Баарын эле өзүбүз. Азыр келебиз. Өзү баарын өзүн даярдап койом азыр. Баарын өзүн. Көрдүңбү кайненеңди? Лепилдеген алтындай болгон кайненең бар. Сыйла урматташ керек. Эгерде кайненеңди укпасаң мен өзүм колу менен жетелеп алып келип берем, уктуңбу? Кайнене менен келин жакшы тил табышса эле бакыт болот. Келиңиздер. Өткүлө. Биз жака келдик. Кудай болсо, барабыз. Сөзсүз барабыз, атаңдар дүйнө. Макул эми. Алдыгы жерди жыйнай бер. Сага эмне болду? Бол жыйна, бата. Азыр буда. Азыр. Ии, мынакей. Эмне болду? Бүттүңбү? Бала уктадыбы? Тур эми эртерээк Акбар менен атаңдын кийимдерин эртеңки жумушуна даярдаш керек. Тур. Апа, эртең үтүктөсөм болобу? Бүгүн өзүм бир аз начар сезип атам. Кандай эле сен бирдеме айтса эле начар сезип атам деп эле. Ой, сен эмне төрөп турсуңбу? Баарыбыз тең эле ушинтип эле оокат кылганбыз. Чарчабай эле баарын жасап жүрчүбүз. Кандай эле сен бирдеме айтса эле чарчап атам дейсиң ыя. Ай Акбар, бул аялың айтыша баштады, көрдүңбү? Теңин албай. Көрдүңбү? Ай мунун тарбиялабасаң болбойт. Эй. Көп калыптыр мунун таптакыр. Эмне кылганың бул сен? Качан болсо эле менен айтышып кайма айтышып кан бул акыркы күндөр жаман кутурдуң сен. Жыйнаганын билбейм. Эки колуна тийип. Мен жерде жашаган эмне деп. Жыгысты жөнүндө окуп атпайсың. Кээди барын эктин кийимдердин даярда. Жыйна оокатын, өзүң оокатын, өзүң оокатын, өзүң улбаңда мен буламды жакшы. Кашамка чейин эле мен сени үйрөтүп жүрөм. Анча мынча катын дегенди катуураак кармап тарбиялаш керек. Бул эмне деген шумдук айлана? Болдучу. Бирдеме айтса эле болдучу дешет баары тең эле. Катынды башынан, баланы жашынан дейт. Бул эмне сыя? Эмнеге чейин тамак жасал эле? Ай уяты жок. Ушу түшкө чейин уктайсыңбы ыя? Алина? Бул эмнеси? Мен мындан ары чыдай албайм. Балаңызга чаң жугузбай карап, сиздин айткандарыңызды чын дили менен тагат карсам да жакпадым. Мен сизди урматтайм, бирок мен кызымды бутума тургузушум керек. Акбарды өзүмдүн сулуулугум, жакшы мамилем, анан да жакшы үй бүлө болобузго деп ойлогом. Бирок тилекке каршы мага кылган мамилеңизден улам бактылуу болуп жашаш кыйын болуп калды. Мени кечирип коюңуздар. Эмне болду? Карабайсыңбы? Мына көрдүңбү? Сенин зулумдугуң эмнеге алып келди? Ай, өзүң деле келин болуп келбедиң беле? Мынан да жаман турмушту башыңан өткөрдүң го. Сага деле күн көрсөтпөй ушул турмушту өткөрдүң го, жашадың го. Эми мен ушу келиниңе бүт болгон ошо өчүңдү алайын деп отурасыңбы? Ай, чынын айтканда
келинибиз алдан жакшы акылдуу. Туура айтасың, туура айтасың. Айткан нерсенин баарын орду менен аткарып жатат. Туура айтасың, аушка калган. Туура айтасың, алтке. Келинибиз жакшы, анын чын. Жакшы. Күнөөм бар менде. Мен баягы жаш кезимде көргөн азаптын баарын тең ушу келини менен өч алып алсам. Кичинебиз жерин бир тике бөксөрүп калабыз деп өзүмдү. Кана бөксөрдүңүз? Ии, койчу, койчу. Мен деле балдарым бактылуу болушун каалайм. Неберелеримди кайтып алып келейик, кой неберелүү бололу, кайланайын, балдарыбыздын жакшылыгын көрөрдүм. Муну кылганым туура эмес алтыке, алтыным. Жакшы, жакшы, жакшы. Болду, болду. Кой, балдым. Мен телефон чалайын келдим. Бол, батырак, батырак чалып алып келгин. Кайра келсин, батырак. Ай, атаңдын көрү дүйнө ай. Макул. Ким? Кайненем чалды. Үйгө келип кетүшө турган сөз бар дейт. Кел десе барбысын. Алина, Айлана. Кел, мен жаныма отурчу. Кел. Кел бер. Кабылайын десе. Алина. Мен өзүмдүн башыман өткөн нерсени айтып берейин каалайм. Мен да ушул үйгө келин болуп келгенде мен ушунчалык шылдыңдашып кордошкон. Мен ошол башымдан өткөн нерселердин баары мына жериме толуп ошону сенден өч алгым келген экен. Айлана, кечир мени. Мен туура эмес кылыптырмын аябай. Тескерисинче мен келиним аябай жакшы келин. Акбар, Айланайын. Айтканымдын баарын так аткарчы. Бир да сөз каяш айтчу эмес. Тазалыгычы. Мен жөн эле өч алгым келип ушунтуп жүрүп мени кечиргиле. Колуңан келсе аялыңды сыйлап жардам бер, Айланайын. Бала тура тортоңордо жакшынакай жашагыла. Кагылайын, Алина. Бул сенин үйүң, кетпе эч жакка кагылайын. Макулбу? Сен эми менин келиним эмес, кызым болушуңду каалайм, кагылып кетейин десе. Рахмат, кечиргиле мени. Мына кызым менен апамдын айтканын уктум. Кечир апамды. Жана бизди да уулу экөөбүз, уулун экөөбүздү кечирип коюп бизде бир сөз сүйлөй албай калдык. Эми эмнени каалайм, Алина? Очор башар балалуу чакалуу болгула. Кудайдын айткандай укумдап тукумдап жүрүп кетинейлегиле. Биздин үйүбүз мазар эмес, базар болгонун каалайбыз.